Кандайсыңар? Мен баягы жетим. Экинчи жолу депутат болуп атам, анан экинчи жолу ушундай мени миллионер жетим кыла албай калган кишилер табылып атат да. Биринчисинде да эсиңерде барбы? Биринчи жолу өткөндө дагы бир аял мен 4-5 квартирасы бар, анан умарга бирди дарт этип койгон, анан кийин мындай тигиндей деп чыгарган эсиңерде бар да. Азыр дагы ошондой болуп атат да. Бирок мен кейгеним бул могу журналисттер. Эмне себептен силер качантан баштап мындай такталбаган маалыматтар чыгарып калдыңар эле? Мен ошол моментти түшүнбөй калдым да негизинен. Буга баягы жоопкерчилик бар. Экинчиден болсо, неме? Биринчисинде баягы аял киши мындай эле жөнөкөй эле мындай жарагын чыгарганда ушактычы. Азыр болсо мындай чоң эле байке чыгарып атат да, бул ушакты чоң эле байке чыгарып атат. Ал байкенди эле мындай кыларга иши жокпу, мен билбейм, бирок негизинен мындай мамлекетиңизге пайда түшүргөндү издесеңиз болмок, ушундан көрөчү. Ар ким жөн эле ушак жазып, мен баягы сиз аны мындай күлкү катары көрүп атасыз, мен түшүндүм, мен ушакчымын, ушундаймын, андай тигиндеймин депчи. Мен сизге ийгилик кылайм, ошол ушактардын үстүндө айтайын деген. Анан кийин бул информациянын мындай көп ойлойт да, эми жаман жагы деле жок болуш керек, андай мындай депчи. Жок, андай эмес. Жумуш кылып аткан адам үчүн бул абдан чоң тоскоолдук болот. Эми ар кандай нерселерди жазып мага жиберип атышат. Азырчы эми элестетиңиз, мен жумуш боюнча жооп беришим керек, жумуш боюнча жазышым керек, жумуш боюнча телефон алышым керек. Мага болсо болбогон бир нерсе боюнча чалып эле, анан болбогон нерселерди айтып эле, сүйлөп эле, ушундай нерселер болуп атат да. Ошол жетим деген эми кайра эле жетим болуп атат. Баягы биринчи ушакта да ушундай болгон. Мен тайжеме өстүргөн деп негедир ата энемди, баягы ата энем мен бага албай койгон, анан кийин мен тайжеме өстүргөн да биринчи ушактачы. Азыркы ушакта да ушундай экен да, практическичи. Мен ошо бар бололу, аман бололу, Кыргызстандын келечеги үчүн иштей берели, аракет кыла берели. Мындай ушактардын жакшы бир жери баягы мындай начар адамдарды өздөрү эле чыгып калат экен да. Өздөрү эле чыгып калат экен, өзүң эле көрсөң болот экен да, мындай. Ошондой бир жакшы тарабы бар экен мунун дагычы. Ошол.